Үзүмчөлө жырга бирөсүн кечке чейин. Түкүнчө досум олимпиададан биринчи алыптыр деп. Ар ким айтпайчы, биринчи алат ошол деп. Өзүңчөлө бактылуу болсоңдорчу, аны бөлүшкөн сайын бактылуу болсоң. Түкүнчө магазин ачыптыр. Аябай сонун адал магазин экен. Сүйүнө бер. Нобель сыйлыгын алыптыр Азамат. Президент болуп шайлантыр Азамат, депутат болуп шайлантыр Азамат. Мына жерде бир жакшы ишкана ачыптыр, китепкана ачыптыр. Ушундай долбоорду баштаптыр. Инсан таануу балдардын балдар укмуш кылып койду. Сүйүнө берген ошонун бардыгы сеники болуп калат. Бирок көрө албастык кылсаң, өзүңкү да сеники болбой калат. Анткени көрө албастык деген эмне? Өзүңдөгү барга шүгүр кылбайсың, бирөөнүн жакшылыгына кубанбайсың. Алардын дагы деңгээли бар. Бирөө бар, кушугарымда мен жакшы болсом деген сезим бар. Бул анча эмес. Эң жаманы ошондогу жаман нерсе, жакшы нерсе болбой эле койсо экен, ошондон алып эле койчу деп сурайт экен. Бир адам бар дейт, бирөөдөн кеңеш сурап атат дейт. Анна келип айтыптыр да, хан айтыптыр. Мен дейт, сенин каалаганыңды берем дептир. Менден каалаганыңды сура дептир. Анан ушундай сүйүнүп атканда, бирок бир гана шарт менен деген экен. Сага бергендин эки эсесин сенин кошунуңа берем дептир. Десе баягы ушундай болочуптур дагы, анда менин бир көзүмдү оюп коюңузчу деп койду эмеш. Ичи тардык деген ушундай нерсе сени жок кылат. Мен силерге кеңеш берем. Чёрный тюльпан, чёрная роза, Дюманын чыгармасы бар. Ошол жердеги бокс телин образын карагыла. Көрө албай жүрүп, көрө албай жүрүп, бактысыз болуп, гүлдөрү сонуп, акыры өзү сонуп, өзү жүрөк жарып өлөт го. Ошон үчүн кенен бололучу кыргыз элим. Балдарым ушу кенендеги өрөнгүлө, айкөлдүкү өрөнгүлө, берип өрөнгүлө, сүйүнүп өрөнгүлө. Ошондо ушунчалык бактылуу болосуңар. Бакыт деген асманда эмес, бакыт деген Америкада эмес, бакыт деген Японияда эмес, бакыт деген мына ушул жериңде, өзүңдүн ичиңде. Ошону таппагандар бактылуу боло албайт. Ошону таппагандар бактылуу боло албайт. Япония демекчи. Бул бир, эми экинчиден сен аркылуу сенин элиңди эч ким жаман көрбөсүн. Бир жолу Японияда жүрөбүз, Тынч океанына барып калдык. Тынч океанына атайын барсак, Окинава көрүнгөн бара албайт, бирок биз бардык. Кудай жалгап бардык кыргыздар. Ара бүт кыргыздар элек бөлүнүп алып бардык. Барсак сууга түшөл деп атайын барсак, жеке жазып коюптур. Эмне деп жазып коюптур айтып берейинби? Сууга түшпөгүлө деп. Азыр түшкүнгө болбойт. Апрелдин мынчасынан баштап убакыт мүмкүнчүлүк беребиз. Биз мартта барганбыз. Ал жакта тропика болгондугуна байланыштуу күн жылуу экен. Анан мындай карасак, бияқта кароол чыгарып турат, бизди карап турат. Что-то не то да, ал байкап атат. Тип ар бери басып японча тип бизди карап турат. Бул жакта жазып турат. Түшкөнгө болбойт деп. Анан биз акырын бирибизди карадык. Кыргыздар көз караш менен түшүнөт го, бул деген сөз мындай болчу да, эмне кылабыз? Ал жактан бирөө мындай, эмне кылабыз? Түштүкпү? Түштүк. Эми үстүндө футболка, астында шым. Таарс. Андай деп билесиң го, кыргыздын жигиттери 2 секунд эле чечинет экен. Мындай, мындай, мындай ыргытканда эле баягы япон микрофондон кыйкырып атып атат. Даме десу, даме десу. Хай, турмес, даме десу, даме десу. Деп кыйкырып атат, кыйкырып атат. Бизге баары бир. Ушундай секирдик дагы бирден чумкуп, мен бирок түшкөн жокмун. Чумкуп, чумкуп. Чабак туруп атат, туруп атат. Байкуш баягы микрофондон айткан сөз таасир этпегендигине байланыштуу өзү чуркап келди. Чуркап келсе эл качат го, биздигилер акырын чыгып алып. Шашын одеска дейт мындай. Фотого чыгып алсак болобу дейт. Анан байкуш өзү уялбагандан өзүң уялып алып япон туруп берди мынтипчи. Кучакташып антип түштүк. Мынтип түштүк анан акырда сурап атпайбы? Куниева дока караки машта деди эле Өзбекстан караки машта деп койду биздикилер. Эми түшүндүңөр да. Каяктан келдиңер? Мамлекеттер кайсы десе Өзбекстан деп койду. Неге? Анткени Кыргызстан эми уят болуп калдык да, секирип түшүп жаман ойлоп калбасын. Эми ошончо болгондон кийин Өзбекстанда эле бир тууган эл, Казакстанда эле бир тууган эл. Нигериядан келдик деп койсоң эмне болот эле? Жок дегенде Бразилиядан, Гондурастан деп койсоң эмне болот эле? Көрдүңбү, аброй ызат ушунчалык чоң, Кыргызстанды уят кыла турган иштерди кылбагыла. Ушул мамлекет барго жөн келген эмес. Азыр бөлүнүп атат адамдар. Улут улут, уру уру, регион регион, клан клан, идеология боюнча батышчыл, чыгышчыл, улутчул, сен жакшы, мен жакшы, сен жаман, мен буудай, сен саман. Ушул нерсенин аягы жакшылык алып келбейт.
бөлініп, жарылу, бізім не отқа алып біз, бұл жерде ежекелерді сұрағыла, советтер союзы деген мамлекет болған. Ал мамлекеттің атын ұққанда, дүние дүркіреп тұрады әлі, титіреп тұрады әлі. Советтер союзының командасы Олимпиадан шыққанда USSR деп. Біз көңіліміз тоқ болып, екінші орында алауыз деп ойланбай едік. Бірінші орында алауыз, бірақ қанша алты медальменен. Америкада шонышып әйтілі, Германияда шонышып әйтілі, Қытайдағы, Жапониядағы, Кореяда шонышып әйтілі болды. Қысқы Олимпиада, жайқы Олимпиада, Советтер союзы дайын бірінші алат болды. Бұл жерде естерді шығанда ұлттыр қоңыздаршы. Ежеке, чынды? Советтер союзын дегенде көңіліміз тоқ болды. Құрал жарақ жағынан, армия жағынан, спорт жағынан, идеология жағынан, искусство жағынан, маданият жағынан көңіліміз тоқ болды. Атом бомбасы бар еле, космосқа бірінші қонған мемлекет болды. Экономикалық секрет жасаған мемлекет еле. Бірақ не үшін жоқ болды? Анткені барабары Әзербайжан армиян ұрышты, Осетин, Грузин ұрышты, Украина орыс ұрышты. Ошенті отырып, ынтымақтың жоғынан өте күшті мемлекет жоқ болып кетті. А біздің Қырғызстан кішінекей еле мемлекет. Ошон үшін ынтымақ болғыла. Бұл жерде Алтын Ордо деген мемлекет болған, өте күшті мемлекет болған. Алғы аяқта ынтымақтың жоғынан жоқ болды. Біз ұлы қағанат құрғанбыз, алғы аяқта ынтымақтың жоғынан жоқ болды. Ұлы тулы ынтымақ болуы керек. Бұл жақта өзбек деген бір ел бар. Күшіншалық берекелі ел. Бізде бір бөлінсін, жарылсын деп жаратқан емес, бірінен бірі үйренсін деп жаратқан. Егер де бардығыз дүниеде қырғыз болғаныңызда 7 миллиард. Жанна деген же Айгүл деген 200 миллион қыз болмақ. Айгүл деген 200 миллион қыз болмақ, бір Нұрбек деген бала Айгүл деген қызды сүйіп қалса атасы сұрамақ, қайсылай Айгүл. Же болса қандай, басқа деген аттарды айтқанша Дилфуза деген, же дағандай аттар бар. Диларам деген аттар ем қырғызда да өзбекте де бар да. Тәжікте дағы бар, қазақта дағы бар. Азыр оқтың ғой. Өзбекке диларам бар ғой деп айтасың, қырғыз диларам деп айтасың. Же болса саяқ диларам, барғы диларам, бөрі диларам, қанды диларам, жашу жақсы жеңіл. Егер де бүт қырғыздар болғанда бардығы 200 миллион диларамның қайсысы деп қиналмақсың, баяғы диларам бар ғой депші. Атаңды ле қайсы диларамды тұра бермексің, баяғы диларамшы деп қой. 200 миллион санай аласың, бұл диларам, бұл диларам, бұл диларам, бұл қандай болмайды. Ошон үшін төрелгенде ешкім арыз жазып төрелген жоқ. Қарағарда бар, мен төрелгенде электрик болып төрелейін деп арыз жазып төрелгендер бар ма? Мен өзбек болып төрелейін деп арыз жазғандар бар ма? Орыс болайын, Қытай болайын. Ошон үшін кім егер де біреуі ұлтына, ұрысына қарата жаман көрсе, ал демек, жаратқанның үкімін жаман көріп отыр. Ошон үшін адамды сүйгілі. Менің кеңесім мына ұшыл. Адамды үшін жалғыз сүйгілі, кімді сүйсең, ошондан сүйгіледі.